Аллахтын 2016-жылы Максат ажы мени кичинекейимден жетелеп, ушул Кабага алып келген. Ошол кезде мен ойлоп отурмун, устаз, мен ушул жерде пайгамбарыбыздын шаарында устазым менен бирге кызмат кылам деп ойлоп отурмун. Я Алла, Аллах Тааладан дуба кылыңыздар. Максат ажы айтат эле, билип койгун, ал кезде менде эч нерсе деле жок эле. Мусулман адам эч качан алып байыбайт, берип байыт, ушуну жазып койгун деди эле. Ошолдон бери амал кылып келатып, амал кылып келатабыз, Аллага шүгүр. Канча деген компанияларды ачтык, Дубайда иш кылып атабыз, Аллага шүгүр. Бирок дуба кылып туруп ушул жерге келет элем. Я Алла, сен Куранда айткансың, эң жакшы үмөт болуп чыгарылып, жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакырасыңар деген. Анча мынча интернеттен көрүп атсаңар керек. Я Алла, айттым, мен кыргыз элине эмес, бүткүл мусулманга кызмат кыла тургандардан кыл, жакшылыктын эшигин ачып, жамандыктарды жап кыла турган кыл деп. Мына Аллах Таала дубабызды кабыл болуп, устазыбыздын жаныбызда турат. Пайгамбарыбыз айткан, алымдар менин мураскорлорум деген. Алымдарыбызга сый урмат көрсөтөйүк. Убагында Чубак ажыны барктай албадык. Чубак ажы айтты, билим, мен ушу диндин душмандары менен күрөшө берип, күрөшө берип чарчап калдым деди. Чубак устазга бизде колдоо болбой калды. Чубак устаздын убагында биз барктай албай калдык, түшүнө албай калдык. Мынакей эми алдыңыздарда устаз турат. Барктап калыңыздар, билип калыңыздар, сый урмат көрсөтүп калыңыздар. Жашоо бизди алдап коет экен, өмүр бизди алдап коет экен, кеч болуп калат экен, туугандар. Ушул жерге келип жашыбызды төкпөсөк, жүрөк ыйлабайт. Ушул жерге жүрөктөр катып калган. Сүйүүлөр үчүн канча ыйладык, башка нерселер үчүн ыйладык. Пайгамбарыбыздын шаарына келгенде жаштар чыкпайт. Алланын үйүнө келгенде жаштар чыкпайт, Кабанын үйүнө турат. Биздин кыргыздар барат, Кабанын алдында чакырсаң чакырдың да, келдим да, мына турам да депчи. Ошон үчүн көз жаштарды төгөйүк, көз жаштарды дуба кылайык. Устаздын алдында мына катуу сүйлөп койсом, кечирим сурайм, бирок жүрөктөн чыккан нерсе жүрөккө жетет деген экен. Жүрөгүбүздө эмне нерсе болсо, ошону айтып атабыз, Кудай буюрса. Ушул компанияны ачкандан бери мынакей апалар келип атат, кызмат кылып атабыз. Албетте, компанияны ачкандан кийин акча түшпөй койбойт. Ошол түшкөн акчаларга мынакей буту жок, коляскада отургандар бар, канча жылдан бери келе албай, жүрөгүн армагандаган. Ошондойлорду бекер алып келип атабыз. Көзү бар көрбөйт, бирок беш маал намаз окуйт. Ошондойлорду алып келип атабыз. Кулагы бар, бирок укпайт. Ошондойлорду алып келип атабыз. Алым, бирок алы жок, келгенге акчасы жок. Ошондойлорду алып келип атабыз. Мынакей жакында эле интернеттен көрсөңүздөр керек. Жакында эле мына көзү көрбөгөн күйөөсү, көзү көрбөгөн аялы бар экен. Ошол фирмадан түшкөн акчага бөлүп үй алып бердик, Кудай буюрса. Сиздерден түшкөн пайда иншалла Алла жолунда кетип атат. Мындан кийин да иштейбиз, мындан кийин дагы биз сиздерден, биз дубаңыздарга эле муктажбыз, туугандар. Биз сиздердин дубаңыздарга эле муктажбыз. 15 күн бою жакшылап, Кудай буюрса, ибадат кылып кетиңиздер. Анча мынча кемчиликтер болот. Гостиницада 1-2 саат кечигип калган болот. Бир дагы кагазы келбей калган болот, тефали келбей калган болот. Сабыр кылып күтөйүк. Биз да сиздерди колубуздан келишинче максимально ушул жерден апаларды көрүп, 90до апаларды көрүп, жаныбызды берип жүргөнгө дайын болуп атак мынакей. Жана таякчан апаны көрүп, ушу бекинип барып ыйлап келдим. Эй Алла, ар биринин апасын ушундай жака алып келгенге насип этсин. Бирөөнүн апасы да тозокко кирип кетпесин. Бирөөнүн апасы, кимдер апасынан кечирим сурай албай калган болсо, кимдин апасы келбей калган болсо, күнөөлөрүн кечирсин. Биздин апаларыбыз да ушул жерге бастыр, биздин аталарыбыз да ушул жерге бастыр. Эгер баспай өтүп кеткен болсо, Алла, күнөөлөрүн кечир, өзүңүн мээримиңе бөлө деп дуба кылып атак. Апаларды көрүп көз жашыбызды токтото албай атак. Ушундай шаарга келгенде ушундай шаардын нурлуу экенин билейик, шаардын ушундай берекелүү экенин билейик, туугандар. Убакыт өтүп кетет. Кечээ эле карасаңыз, бир жамаат келип атты эле, бүгүн кетип атат. Бир карасаңыз, азыр Меккеден жамааттар кетип атат. Өмүр ушинтип эле өтүп кете берет экен. Алдап койбосун. Көбүнчө мынакей мечиттерде отурайык, көбүнчө ибадат кылайык. Мына 15 күн бою сиздерден келгенде атайын Дубайдан учуп келдик, дагы бир эки балдар учуп келди. Баардыгыбыздар сиздердин араңыздарда кызматтабыз, иншалла.